интернет желесиндеги сайттардан алынған ақырқы малыматтар менен сайтқа саяқат саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен Нүрдөлі өтташтан уулу айтып саламатсыздар саламатсыздарбы Абдуманбет сариев путин тез өзгөргөн тажиктерге мес оор учурда баш бербеген қырғыздарға ишенет акш тажикистанга аскер базасын орнотуп жақындап келіп, Украинадағыдай қылбасын деп орус бийлиги тажиктерге айласыз ымала қылууда. мындай пикирин жазуучу абдымамбет сариев өзүнүн facebook баракчасына жазып чыкты путиндин тактикалык айласы азыр акш тажикистанга аскер базасын орнотуп жакындап келип украинадагыдай кылбасын деп орус бийлиги тажиктерге айласыз ымала кылууда азыркы садыр жапаров башында тұрған қырғыз бийлиги акшнын аскер базасын киргизбейт деп билет желмогуз путин Негізі путин тез өзгерген тажиктерге эмес чындыкка баш еген оор учурда баш бербеген қырғыздарға ешенет себеби ал коопсуздук қызматының ветераны СССР ұчырында ФРГ-да 11 жыл шпиондық қылған адис Чалғыншы учурда чалгындоо қызматтар арқылу қырғыз эмне дем алып жатқандығын. тажик эмне менен дем алып жаткандыгын баарынан жакшы билет жана ошого жараша путин эл аралык мамиледе стратегиялык тактикалык жүрүштөрдү жасайт деп кошумчалаган сариев феликс кулов акаев актанса да алтын маселесин алдыга жылдырып өлкөгө пайда келтирели канчалаган чиновниктердин ысымдары аталып жатат бирок баарын тергөө иштери далилдейт мен алгачкы президент аскар акаевдин маегине көз жүгүрттүм ал кеше менин кумтөр боюнча күнөөм жоқ деп акылбек жапаровду айыптап чыкты актанды биздин саясатчылардын кимиси күнөөлүү кимиси күнөөсүз экени экинчи маселе биринчиден кумтөрдүн ишин алтын маселесин алға жылдырып өлкөгө пайда келтирүү азыр кандай болуп кетет белгисиз болуп турат бирок адистер гана иш алып баруулары шарт кумтөрдүн иши токтоп калбаш керек кумтөрдүн жетекчилиги мыкты инженерлер иштен кетсе ким иштейт төңкөрүш жасагандар кумтөргө келип алышса эмне иш аткарышат ошондуктан өкмөттөн жакшы көзөмөл керек сот кандай уланат арбитраж кандай болот бул юристтердин жумушу буюрса жакшы чечилет бекболот талгарбек садыр жапаровту бир жыл толук колдоого милдеттүүбүз өлкө башчынын ишмердөлүгүнө терең бааны бир жылдын жыйынтыгы менен бергенибиз оң ал аралыкта ар үз садыр жапаровду колдоп турууга милдеттүүбүз деп эсептейм албетте ийгилик кемчиликтерин айтып турушубуз керек садыр жапаров менен камчыбек ташиевдин чек ара маселесин чечүүдөгү аракеттерин жалпыбыз колдоп жардам берүүбүз зарыл өзбекстан менен оор бирок тең салмактуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат Тажикстан менен чек араларды тактоодо биз тарап бекем позицияда тургандыктан алар согуш ачып жиберишти бирок татыктуу жообун алышты биздин жетекчилер провокацияга алдырбай кыргызстандын кадыр баркын дүйнө коомчулугунда бийик сактап калышты жаңы бийликтин дагы бир жакшы иши коррупцияга каршы күрөштүн жогорку деңгээлге көтөрүлгөнү болгону алты ай аралыгында коррупционерлердин өлкөнүн казынасына беш миллиард сом төлөп бериши мыкты жыйынтыкта деп билдирди бекболот талгарбеков мелис асбековко дагы бир кылмыш иши козголду активист мелис аспековко улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет он төртүнчү майда жазык кодексинин алдамчылык деген беренеси менен экинчи кылмыш ишин козгогону белгилүү болду бул иштин алкагында бүгүн жыйырма биринчи майда биринчи май райондук сотунда аспековтун бөгөт чарасы каралууда тергөөнүн маалыматы боюнча ал эки миң он алтынчы жылы бир жарандан батир алып акчасын бербей койгон мелис аспековдун жактоочусу сергей манукиян тергөөчү аны номер биринчи тергөө абагына которуу боюнча өтүнүч келтиргенин айтты мелис сасбековду 8. январда атайын қызмат қармаған. 10. январда 1. май райондук сотунун чечімі менен ал жана дагы бир активист улан жураев кыргыз темир жолу ишканасынын жетекчилигинин арызынын негізінде қама алынышкан укмк алар бұл ишканадан 250 000 доллар талап кылганын сотқо чейинки териштирүү жазы кодексинин опызалап талап кылуу беренесинин негизинде жүрүп жатканын билдирген кийин жураев үй камагына чыгарылган кумтөр кенинде профсоюздар иш таштап башташы мүмкүн деп айтылууда кумтөр кенинде забастовка болоору тууралуу маалымат таралууда бул тууралуу тоо кен металлургия профсоюзунун башчысы элдар тажибаевдин билдирүүсүндө айтылат анын айтымында айрым күчтөр жамааты манипуляция кылууга жана кенде забастовка өткөрүүгө демилгелеп жатышат бул маселени ким көтөрүп жатканы белгисиз кумтөрдүн ишин токтотуу кыргызстандын жана анын жарандарынын ошондой эле кызматкерлеринин кызыкчылыгына каршы болот деди элдар тажибаев кумтөр гол компания ишканасынын провкомунун төрагасы калысбек рыспаев кызматкерлердин арасында маяна кыскарылышына жана айлык убагында төлөнбөй калышы ыктымалдыгына байланыштуу өндүрүштү токтотуу маселеси активдүү талкууланып жатат дейт кырк уруу жети дубан ынтымагы кыймылынын мүчөлөрү баңгизат менен кармалды сокулук районундагы үйлөрдүн биринен кырк уруу жети дубан ынтымагы коомдук кыймылынын лидери жана он мүчөсү баңгизат менен кармалды бул туралы ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди маалыматка ылайык 19 май күнү ички иштер министрлигинин тийиштүү кызматтары 23 30 отуздар чамасында баңгизат сатууга жана уюштурууга катыштыгы бар деген шек менен новопавловка айылындагы үйлөрдүн бирине тинтүү жүргүзгөн натыйжада аталган кыймылдын лидери делген элүү бир жаштагы жаран кармалып кийип жүргөн спорттук күрмөсүнөн эки жарым грамм қара куурай табылган аны менен кошо үйдүн ичинде кыймылдын он жигердүү мүчөсү отурган алардын кичүүсү жыйырма сегиз улуусу элүү жети жашта экени айтылды белгилей кетсек күбөлөндүрүү учурунда он жаран баңгизатка мас абалында болушканы аныкталган үчөө бишкек шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилген калганы тергөө иш аракеттеринен кийин келүү милдеттенмеси менен бошотулган учурда сотко чейинки өндүрүш иши жана тергөө амалдары жүрүп жатат арабка турмушка чыккан кыргыз кызы жардам сурады сауд аравиясында жашаган кыргызстандык аял жардам сурайт видео социалдық тармақтарға жарияланды. Видеоды аял өзүнүн аты асель Дванайва екендігін айтады. жолдошум мені дайыма сабайт ал бангизатын қолдонот Менің төрт балам бар мен аны менен ажырашқым келет Маға жардам беріңіз дейт аял видеонун сүрөттөнмөсүндө асель дуванаева сауд аравиясында жашайт деп айтылат араб кишиге турмушка чыққан учурда жолдошум бардық документтерди жана байланыш каражаттарын алып кетти туугандары аны менен эч кандай байланыш алышпайт ал күйөөсү менен ажырашып балдарды жанында калтыргысы келет балдар сауд аравиясынын жарандары ал уур токмокко алынып жаткандыгын тасмага тартып кыргызстандын консулдугуна жана полицияга бир нече жолу кайрылган сегизинчи мартта сот жараяны өтмөк бирок күйөөсү аны үйүнө кармап сыртка чыгарбай жатат деп айтылат видеодо интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубдагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөг кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар